Бир досубуз бар, карындашы күйөөгө тие турган болуп калып, бир дааватчы азамат келиптир. Айтыптыр: «Эми киши ырым кылып, мындай бир кичине бир той кыласың десе, эчтекем жок», — дептир. «Эмне кылабыз, алып кетем аны?» Кандай, эмне, бир нерсе болобу? Эчтеке болбойт. Эмнең бар? Аялы өлүп калган, кетип калган бир жака. Эже эле, карындаштар мерге тийип кетишкен. Ата энем өлүп калган, өзүм жалгыз үйдөмүн, үйгө кожойка болот. Эмнең бар? Намазым бар, намазым бар, дептир. Жакшы экен, намазың болсо, күйөө баланы өздөрү тамак кылып, курсагын тойгузуп, анан кызын кошуп берсе, айтыптыр, кыз дагы ажырашып келген экен, баласы бар экен, анын дагы кошуп бергиле, жетим кылбай, дептир. Аны дагы кошуп берип кетип калды, бисмилля деп. Альхамдулилля, альхамдулилля. Жашоону кыйындатпагыла, Аллага сыйынгыла, ибадат кылгыла, намаз окугула, баардыгын жеңил кылыш керек. Эмне кыйнайсың өзүңү? Сен кыйноо үчүн жаралдыңбы? Сен кыйнала турган, аракет кылган нерселер башка, тууганым. Ибадатта, жакшылык кылганда, илим алганда жарыш, той кылганда жарышып, кредит алып, ушуну көп сурашат, кредит алып, ушундай ушундай.